Кечинде аябай сел жүрүп жаман окуя болуп кетти. Өзүм тектир деген айылдан Рыскбек деген агабыз болот эле. Келинчеги менен үч баласы менен ишине шашып кеткан экен эле. Эртең бүгүнкү ишке жетишип калайын деп жумушуна. Бир паста 5 минутка жетпей жаман окуя болуп кетти. Кызы калып калып, эки баласы менен келинчеги менен кыйналып кетип, келинчеги менен бир баласы табылды, бир баласы табылбайт атат азыр. Бир километрден кийин калган балдар чыгып, силер чыгасыңар, анан дагы мараганам. Азыр 1 километр басыла.